Амансыңарбы, урматтуу мекендештер. Мен бүгүн рак дагы деле болсо баягы адамды абдан ойлондурган рак оорусу жөнүндө айтып кетким келип турат. Себеби мага ушундай пациенттер келип атат. Демек, ракты дегилер рак менен оорубаш үчүн адам дайыма өзүн тазалап жүрүш керек да. Мына мен азыр көрсөтөйүн экрандан. Раковый клеткалар пайда болуп калганда биз раковый клеткаларды кан тамырдан көрө албайбыз. Биз могу лейкоциттер, карагыла, лейкоциттер көбөйүп калганын байкайбыз. Мына бир жерде 4 лейкоциттин пайда болуп калуусу бул стрессте, кан бузулганда жана рак клеткалары пайда болгондо ушундай раковый клетканы билдирүүчү лейкоциттер көбөйүп, мынакей лейкоцит көбөйүп калды, адам организмине күрөшкүлө деген бизге аян берет да. Кийинки картинаны көрө турган болсок, мына ошол эле канда караңыздар, мына баягы эле лейкоциттер пайда болду дагы, анан холестерин пайда болуп калды. Анын жанында май клеткалары пайда болуп калды. Эми кийинки картинаны көрөлү. Мына бул деген абдан көп лейкоциттин пайда болуп калышы. Ушул картинаны көргөндө эле биз адамда раковый клеткалар бар экенин божомолдоп анализ кылабыз. Так, бул дагы холестерин. Эми мыногу эритроциттерди караңыздар. Нормада өзү эритроцит деген мен дайыма айтып келем, мынандай, мына караңыздар. Кандын ичи мыногундай таза болуш керек. Кандын ичиндеги ар бир эритроцит мындай топ-томолок болуп, формасын бузбай, ушундай сонун жүрүш керек да. Кандын ичи таза болсо, булар сонун жүрөт. Кандын составы, кандын ичи кир, ылай болуп калганда, бул эритроциттер бузула баштайт. Мына биринчиден караңыздар. Мыногу эритроцит эми бузулуп бараткан эритроцит. Бул да бузулуп бараткан эритроцит. А бул болсо дегеле түп тамырынан бери бузулуп, бул уже таштанды. Бул уже сыртка чыгып кете турган эритроцит. Бул бизге эч кандай кызмат аткарбайт. Демек, ушунчалык көп эритроциттин жүрүшү адамда кычкыртек жетпей, адам алсырап, кыйналып, аппетити жок, шалдырап, шайып, эч кандай гемоглобин, эч кандай кычкыртек барбаган эритроциттер адамды ушундай абалга алып келип коет. Бул мына дагы эле болсо лейкоциттер көп пайда болуп калып атат. Ошол эле эритроциттер бири-бири менен жабышып калган. Бул болсо ортофосфорный кислота деп коет. Бул дагы туз. Мен кара туз деп коем. Бул кара туздун пайда болушу организмде тырмактар сынып, витаминдер жетишпей, чачтар түшүп. Эмне үчүн? Себеби деген мыногу эритроциттин ичинде бизде микроэлементтер болот. Кальций болот, витаминди болобу, гормон болобу, кычкыртек болот, белок, углевод, жир болобу. Ушул эритроциттин ичинде болот. Эң сонун мен адамдарга тамашалап, эритроцит бул кафе деп коем, бул столовый деп коем. Ошол жерде бардык нерсе бар. Канчалык эритроцит таза жүргөн болсо, адам ошончолук ден соолугу чың болот. Канчалык эритроцит бузулуп, лейкоциттер көбөйүп калган болсо, демек адамдын организминдеги кандар бузулду деп айтабыз. Эми мен муну менен эмнени айтайын деп атам, урматтуу мекендештер? Мен келиңиздер, канды текшерели, канды көрүп коюп, ошого жараша өзүңөрдү дайым дарылап тургула десем, окуу кымбат экен деп. А эми мындай состояниеде келип калгандан кийин кыргыз кымбат деген карабастан, окуу мен үйүмдү сатып койсо да жакшы кыламын адамды дейт. Бирок бул мезгилде кеч болуп калганын биз кийин кечирээк түшүнүп калабыз. Ошон үчүн урматтуу мекендештер, аз эле кыргызстандыктар, аз эле бизде 6 миллионбуз. Ошол 6 миллион, 6,5 миллион болобузбу? Ар бир адам канын ар бир 6 айда текшертип турса, рак оорусу менен да оорубайт, башка оору менен да оорубайт да. Биз ушул гематоскоп деген микроскопту биз киргизе албай атабыз да протоколгочу. Биз эле эмес, эң чоң держава болгон Россия дагы киргизе албай атат. Мына ушул микроскоп менен текшерип, окуй сенин каның мындай болуп атат, сен мындай өзгөрүү болуп атат, сен өзүңдү мындай карагын, мындай тамактангын, мындай кыймылдагын,
деп ар бир жаранды айтып турсак, кана эми биздин ар бир жараныбыздын ден соолугу чың болуп, биздин генибиз тазаланмакта. Ген бул мына ошол кан болуп саналат. Канчалык каныбыз таза болсо, ошол энеден жакшы бала төрөлөт. Канчалык атанын каны таза болсо, ошонун уругу таза болот. Канчалык кан таза болсо, эненин уругу таза болот. Эки таза уруктан таза бала төрөлөт. Демек, урматтуу мекендештер, эң биз биринчи орунга ден соолукту коелучу. Биз деген күнүмдүк акча табуу, күнүмдүк жакшы өтүш керек. Жок, мен чуркап барып иштеп, мен балдарымды багышым керек деп биз ошол организмге пайда бербеген нерсени тапканга дагы өзүбүздү жан урап жүрө беребиз да. Эң негизгиси канды таза кармаш керек. Канды тазалаш үчүн эч качан биз аптекада дарыга чуркап барбашыбыз керек. Мага $1,000,000 дарыны бергилечи, мен ошол дарыны ичейин дагы мен жакшы жашап калайын деген кандай миллионерлер калып калса болот эле го. Жок, эң жакшысы биз ошол организмди тазалаш үчүн ар 6 айда, вообще өзү нормада ар бир 4 айда адам канын келип текшертип туруш керек да. Таза болуш үчүн мен айтар элем, нерсе таза тынч койгула, таза тамак жегиле. Мына азыр жакында мен дагы бир видео чыгарам. Анда деген дайыма чипсы жеген, кириешки жеген, фастфуд жеген, фанта ичкен, кола ичкен бала абдан кыйналып келип туруп, анан азыр мына биз аны канын тазалап атабыз, абдан сонун болуп күндөн күнгө сүйүнүп турган мезгили. Бул жакшы болсун бул бала, анан мен аны дагы чыгарам. Демек, адамдар рак болуп оорубаш үчүн биз каныбызды тазалап турайлык. Таза суу ичип турайлык, таза тамак жеп турайлык, көбүрөөк кыймылдап, өт менен уйку безди иштетип турайлык. Кымбат экен, окуу менен кымбат экен, мен ал жака барбайм дегенди токтотоп дагы каныбызды текшертип турайлы, урматтуу мекендештер. Андан кийин канын таза болгондон кийин бардык иштерибиз алдыга жылат, ден соолугубуз чың болуп, биздин 6 миллион, 6,5 миллион кыргызстандыктардын баарыбыздын ден соолугу чың болуп калат деген ниетте мен сиздерге ден соолук каалап кетем.